Салам урматтуу достор, Мирель менен Аку алдыңарда ушул 10 мүнөттүк подкастта силер менен кызыктуу темаларды талкууга даярбыз. Аку жанымдасыңбы? Ооба, Мирель жаныңдамын. Кандайсыздар биздин сүйүктүү, кымбаттуу, алтындан ардактуу угармандарыбыз? Сиздер менен чогуу бүгүн сүйүү деген темабызды уланталы деп турабыз. Анан дароо эле сурайлычы, сиз чыныгы сүйүүгө кабылдыңыз беле? Сүйүп көрдүңүз беле бирөөнү, берилип кана арналып сүйүп көрдүңүз беле? Жазыңыз. 0 дебедимби? Менде +1 301 760 60 70 WhatsApp номерубуз кызматта. Жана ушул эле суроого ылдый жакка комментарий кылып жазып койсоңуз болот. Күтөбүз. Аз бар окуяңыздар болсо да жазып кетиңиздер, окуп көрөлү. Сүйүү дегендечи, мен издеп көрдүм да. Бизге Google ака эмне деп айтат болду экен десем, ал мындай дейт: сезимдин жана эриктин башка инсанга багытталышы дейт. Бул өзүн берет экен бир учурда. Ошол эле учурда меники болушу керек дейт экен. Элестет, эмоционалдык чекте аны менен биригип кетет экен. Анан муктаждыгы, баардык анын жашоосундагы идеясы, баардык жалпылыгы бир болушу керек экен. Ошону адамдар биз муну сүйүү деп түшүнөт экенбиз. Кызыктуу эме, кандай көрүнүш эмес, мындай аталыш экен. Негизи сүйүү болсо ар кандай көрүнүштөр менен пайда болот. Негизи айтып атпайсызбы? Бул биригишүү менен, чынында ошондой болот. Досторуңдун ортосунда чынында сүйүү болушу мүмкүн. Көрүп, мындай сүйүү дегенде эркек ортосунда кайсы сүйүү деп, бирок чынында сен дос болсоң, сезимдер болот. Же байкесинен сезимдери болот. Карындаш менен байкесин дагы экөөнүн ортосунда болгон сүйүү. Бул карасак жалпы бүт жашоо, адамдын жашоосу ошол тегерегинде эле сүйүү толуп турат экен. Аны биз эле ойлойбуз. Мисалы, эркек эркекке мен сени сүйөм деп айтпайт да, уят дейт да. Бирок башка улуттарды карасаң, мен сени сүйөм деп эле айтат, кучактап туруп эле балт этелечи. Ошол сүйүүнү негизи конкреттүү албетте формула жок. Сүйүү бул деп туруп айтканга болбойт. Анткени бул сезим, анткени бул рухий байлык, анткени бул чоң нерсе. Мисалы, динде муну садага чалуу, чыдамдуулук, кечиримдүүлүк деп айтышат экен. Философияда адамдардын ортосундагы эң жогорку баскычтагы мамиле дейт экен. Илим болсо муну физика, химиялык процесстер деп айтат экен. Психология болсо мындай экен: улуу укум-тукум улантууга умтулуу дейт сүйүүнү. Социумда бул үй бүлөдөгү бирликтирүүчү сезим, бөлүм дейт экен. Искусство болсо чыгармачылыктагы эргүү, стимул деп айтат экен. Ал эми эзотерикада жогорку күчтөр тарабынан алдын ала аныкталган энергетикалык байланыш дейт экен. Айтор ар бир тармакта сүйүүгө өзүнчө бир аныктама бар экен да. Бирок чыныгы сүйүү эмне? Мисалычы, Мирель, сен өткөндө айтпадыңбы 29га чыгып кантип сүйүп көрбөйүн деп? Ушуга чейинки жактырып көргөнүң менен сүйүп көргөнүңдүн айырмасы бар болдубу? Жактырып көргөндөн сүйүүнүн чынын айырмасы болду. Анткени болсо жактырган адам болсо негизи унутулуп калат экен да бат эле. Кандай десем, жактырган адам, бул жактырган. Ушу жакчы эле мага деген. Жакшы эле. Анан жүрөгүң болк дебейт бирок. Эчтеке болбойт. Негизи чынында сүйгөнүң болсо, ошол бир гана сүйгөнүңдү аны эстесең да ошентип окшош эле эстейсиң. Ошондой жакшы көрчү элем же сүйчү элем десең, бирок ичиңде толкунданып ар кандай сезимдер пайда болот да. Аны эстейсиң, аны эч кандай сагынуу, канчалык сени жаман мындай ажырашып кеткенде же сүйлөшүп калганда канчалык жаман болбосо дагы, сен болсо аны жакшы ой менен эстеп калат да алчу адамчы сага. Мен муну чынында сүйчү эмес белем деп. Бирок чынында ойлонуп көрсөк, сүйүү өтүп кеттиби, өтүп кетип калабы деп айтсак дагы, негизи адамды деле сүйлөшпөсөң дагы, эметпесең дагы сүйсөң болот экен да. Чынында бул болсо сен аны сүйүп калган иштериң, ойлоруң ошондо айтыш мүмкүн экен. Бул адамды сен чын жүрөгүндө жакшы көрөт турбайсыңбы, сүйөт турбайсыңбы дегенде. Бирок экөөнүн ортосунда айырмасы албетте бар. Анткени айтып атпайсызбы, жакшы көрүү бул болсо көбүнчө эмоцияларга тийип турат экен да. Туура эмес кылып салса, аны сен жакшы көрөсүң да. Ал туура эмес же башка кыз менен сүйлөшүп койсо, же эркек бала менен сүйлөшүп койсо эле болду. Кызганасың, ичиңде толкундар болот. Анан болсо муну туура кыл, тигини кыл деп туруп ар кандай мындай сезимдерди пайда кылат. Ал менен экөөбүз кол кармашып бассак, колдорубуз тердеп эле химия болот экен. Азыр определенияда көбүнчө химия жөнүндө айтылып кетпедиби? Негизи бул чынында адам ушундай жаралган экен да. Адам башка кандай десем, эркек кыз менен кол кармашып эме болсо, ошондой химия эмелер баштайт экен чынында. Анткени болсо бул сезим ар кандай кол кармашуу менен, көз карашы менен, сөз менен дагы ушундай, кандай десем, физикалык жактан ошо сезип турат экен да. Анан эгер сага ал оюңан ошондой химиялар жүрө баштаганда, анан ойлоно баштайт экенсиң, бул адам мага эмне жагат, бул адамды жакшы көрөм. Анан андан ары өтүп баратып, ал адамды сен уже байланыштасың.
айтылгандай сен аны бир ойдо болуп каласың, анын ойлорун ойлоп каласың, чогуу жүргөнүң жүрүш турушуң окшош болуп калат. Сен ал менен көп жүрүп, анан сен аны ошону айтып койсо болот экен да. Көн эмес, бирок сүйдүң адамды. Чын жүрөгүндө кандай гана болбосун, кандай гана жаман иштери болбосун же кылган иштери, ойлору болбосун, сен ал адамды сүйөсүң. Анткени ал сенин жакының. Анан мен ошон негизи жалпы сүйүүдөн эки подкаст жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Мен оюма эле апам эле келип атат да, апам эле. Эмнеге десем, ушундай сүйүү менен апабыз жакшы көрөт. Жанын бергени даяр. Канчалык биз жаман бала болсок дагы, канча жаман иш кылып, кандай болсоң ошол бойдон кабыл алат. Кандай десем, бир жаманчылык кылып, кыйнасаң дагы мен балам сүйөм деп туруп аракет кылып турат да, бүт кылып турат. Анан ошондо эле ой келет. Ападан өткөн сүйүү барбы деп ойлонуп калам да мен да. Анда биз кийинки ошол подкастта сүйүүнүн этаптары же болбосо түрлөрү жөнүндө сөз кылалы. Анан биз угармандарыбыздан дагы сурайлычы, чыныгы сүйүү барбы деп. Мен аябай таң калгам да, бир адам мен сүйүүнүн бар экенине ишенбейм деп бир нече үй бүлөлүк турмуш куруп жашагандан кийин ошентип айткан да. Элестетип көр, мен сүйүүнүн бар экенине ишенбейм деп, анан келинчеги экөө эки жолго түшүп кеткен да. Анан сүйүү баягы төгөнүп калган учур болобу деген суроо жаралат да, сразу дароо элечи. Же бул жөн гана сүйүүгө жетпей эле жактыруу бойдон калганбы? Анан мисалы биз мурунку подкастта жактыруу, сүйүү деп бөлбөдүкпү? Андан тышкары байланып калуу, бул привыкание деп коет го, привязывать этилип, адам байланып калат, көнүп калат. Ошол дагы бар эмеспи? Анан биз ошону ойлоп коем да, жактыруу менен көнүп калууну сүйүү деп ойлойбуз. Анан үй бүлөлүк жашоону куруп жашай баштаганда баягы жактыруу солгундап, муздай баштайт. Анан чыныгы жашоо келип, чыныгы сыноо келип, мына эми жашачу учур дегенде сүйүү чыдачу жерден жактыруу жок да, ал кандай десем, абага сиңип кетти да, жөн жок болуп кетти. Анан ошол учурда анын бири-биринин кыял жоругун көтөрө албайт, бири-биринин жаман адаттарын көтөрө албайт, бири-биринин монда бүт каталары, кемчиликтери оркоюп көрүнүп калганда, анан сүйүү жок болгондуктан анан түгөлөр ажырашып кетеби деп ойлоп коем да. Анткени сүйүү түгөнбөйт деген сөз бар да, бул мисалы Кудайдын мыйзамында сүйүү эч качан түгөнбөйт дейт, периштелер сүйлөбөй калат дейт, тилдер сүйлөнбөй калат, бирок сүйүү түгөнбөйт дейт да. Ал демек, ал сүйүү түгөнбөшү керек да. Мисалы разлюбил деген сөз демек жок болушу керек да. Бул жактырбай калдың деген болуш керек. Ал сүйүү сезим пайда болгон. Жактырбай калдың деген. Сүйүү сезимиң анда пайда болгон жок, сен толугу менен сүйгөн жоксуң деп эсептесе болот. Чынында канчалык оор улбасын, бирок чындык ошол экен да. Негизи сүйүү дегенде мен дагы бир окуяны эстеп кетем. Баарыбызга окшош эле болуш керек. Билет болуш керек. Биз муну жанагы Золотая рыбка бар эмес беле, сказкасы чыгарган жомогу. Ошол жерде бар го. Анан бир адам жакшы нерсени айтат. Бул окуя. Жан Чал кемпирби? Чал кемпир жөнүндө. Пушкиндин чыгармасы. Пушкиндин чыгармасы. Муну болсо Пушкин ким жөнүндө жазган дейт? Карган кемпир жөнүндө жазылганбы? Же эмне жөнүндө жазылган десе, бул сүйүү жөнүндө жазылган дейт. Анан кандайча сүйүү десе, суроо берсе ал айтат экен. Терең философия го. Ал айтат, бул сүйүү жөнүндө жазылган дейт. Чалдын кемпирге болгон сүйүүсү дейт. Эсиңиздерби, эгер ошол жомокто алтын балык дейт эмеспи? Анан кимге сурайт? Ким сураган барып аткарат? Кемпири да. Кемпирин. Анан кемпиринен коркконунанбы же эмнесинен? Жок, кемпирин жакшы көрүп сүйгөнүнөн үчүн анын калган канчалык кемпир жаман болбосун, ушундай кандай десем, кемпирлер болот го, кыйкырган өкүргөн болбосун, бирок ал айтканын кылып, анткени ал сүйөт. Кыйкырабы, жаман кемпирби, бирок чал сүйөт экен аны. Мына ошол жерде чыныгы сүйүү көрүнүп турат да, деп айтылат да. Чынында ошондо бул сүйүү деген кандай? Сүйүү бул эмне? Бул сүйүү деген өсө чындыгында сен болсо адамга эмне гана болбосун, сен ага жакшылык каалаганың, жакшы ой менен, жакшы сөз менен жардам бергенге ар дайым даярсың да. Бул бир гана сезим эмес, бир гана мындай толкундануу сезим эмес. Анысы дагы бар, туура, бирок айтылгандай эле сүйүү бул мындай бир калыптагы бир процесс болуш керек деп ойлойбуз. Жакшы. Угармандарыбыздын пикирин күтөбүз. Сүйүү деген эмне? Анан сизди сүйгөн адам эмне кылышы керек? Сиз сүйгөн адамга эмне кылганга даярсыз? Андан тышкары Алкитап Чекит медиа сайтында барыңыздарды күтөбүз. Кириңиз, катталыңыз. Кийинки угушканга чейин биз менен болуңуздар. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.